Төлөбайдын сегиз канат боз үйү бар экен. Ичи да, сырты да эл. Биз барган кезде Токтогул Бууракандын белинде Эшмамбет ырчы менен учурашкандарын ырдап жаткан экен дейт. Муса айтты дейт мага: «Алымкул экөөбүз кезекти күзүп отурсак, таң атканча бизге кезек тийбейт. Андан көрө сен аттарды кармап тур, калган сөздү өзүм бүтүрөм», — деп, аттарды мага карматып коюп, ыр угуп аткан элди аттап буттап барып эле, ыр ырдап аткан Токтогулдун ырын токтотуп эле, салам айтып калды дейт: «Ассалому алейкум, токо, аман эсен жүрөсүзбү? Ушчаак бөдөнөдөй чукчуйган жарыктык. Бул Таласка кээде келет экенсиң, кээде келбейт экенсиң. Сөзүңүздү сагынат экенбиз, өзүңүздү сагынат экенбиз. Биздин айылыбызда бир Алымкул деген бала ырчы болом деп жүрөт. Сөзүңөн, күүңөн үйрөтүп кет, токо. Сизди сагынганда ошол баланы ырдатып жүрөлү», — деди дейт. Анан током Сибирден жаңы келип, жалгыз баласы Топчубай өлүп, кайгыга кайгы кошулуп, мөңдөп жүргөн кез экен дейт. Жанагы сөздү угаары менен эле током ырдап жаткан ырын токтотуп, мени көрбөсө да, билбесе да, сыртта турган мага карай мындай деп ырдап калды дейт. Аргымак кечет как жарып, балам, агымдын көкмөк дайрасын. Азамат чыксаң элиңден, айылы көрөт пайдасын. Ажалдан башкаң иш болсоң, акылдуу табат айласын. Атай көрөм деп келген менин Алымкул балам, кайдасың? Карылуу жылкы кечпейби, балам, калкыган көлдүн дайрасын. Кайраттуу чыксаң элиңден, калкы көрөт пайдасын. Кабарым угуп келипсиң каргадай, балам, дой кайдасың? Бүгүн берен үй тигип, бүлкүлдөктүн сазына камакта жүрүп картайган, кайгырдым өткөн жашыма. Кадырла бер, чакырып келип турам доң ашына. Кайнатаңды көргөнсүп качып бир менен жашынба. Алыстап качып жүргөнчөң, балам, атаңдын келчи кашы. Ала барчын айланса, балам, 6 ай качат бүргөнгөң. Аргымак күлүк ат жарайт алыска болжоп мингенге. Ак күрөөкө тон жарайт азамат эрлер кийгенге. Ак каркыра жар жарайт алышып ойноп сүйгөнгө. Армансыз өткөн бир жан жок, балам, аз күнкү жалган дүйнөдө. Ак жерден башым сенделтип, катын балам кайгырган. Кармалып элден мен кетип, тегиз жерден жар чыгат жамгыр жаап, сел кетип. Жайлоонун башың ээндей жакалай конгон эл кетип, жан курбум эстеп сагынган жазыксыз Сибирдой мен кетип, учурашам деп келип уялып кайда жүрөсүң, а балам? Уйча бир мурдуң тердетиң. Айланып учкан алты өрдөк, балам, аралап консо көл мындан. Ат жиберип, калың эл ашып ашып келдим да. Атагы чоң Таластын аралап элин көрдүм да. Ак карагай сырнайсаң, айкалышчың эр мында. Алымкул балам, кайдасың, акын бир токоң мен мында. Каркылдап учкан алты өрдөк кайрылып консо көл мында. Кара байрак сырнайза, карсылдашчың эр мында. Каргадай болгон Алымкулуң ошо качып бир жүрбөй кел мында. Артымда жаштар калса деп, мына арубак ушулдой тилегим. Атайы көрөм деп келип, Алымкул балам, жүдөдүң. Аштыраса кетермин, аз эле күн жүрөмүн. Кылтыстап качпай келсеңчиң, жубарбек кызымдын бербейм бирөө, деп током ырдап бүттү дейт. Ошондо отурган кишилердин ичинде бир аксакал киши окшойт дейт, үнүн бийик чыгарып туруп айтты дейт: «Ал кандай куу тумшук боло экен, токомдун ырдап аткан ырын токтотуп, атай көрөм деп келгенден кийин келбейби? Бар, алып келгилечи», — деп бир эки жигитке айтты дейт. «Сыртта мен турам, — дейт, — аттарды кармап. Баягы токомдун ырын уккан сайын сүрдөп, мурдумдун терин улам сүртүп коюп тургам, — дейт. — Анан ойлоп атам, — дейт, — бул Токтогул деген өзү оолуя турбайбы. Үйдүн ичинде отуруп алып эле, сыртта менин мурдумду тердеп атканын каяктан көрүп атат?» деп. Эки бала келип эле: «Эй, Алымкул, барсыңбы?» — деди дейт. «Бармын», — десем эле, экөө эки колтугуман сүйрөп эле, боз үйдү көздөй алып кирди дейт. «Током төрдө отурган экен, барып учурашып, колун алдым. Ошондо колумду кое бербей, током мындай деп ырдап атат дейт. Кыялың кызыл гүлдөйсүң, кыйкырып айтсам билбейсиң. Кызымдын алчы немедей кызыласың, кирбейсиң. Кыялыңдан, Алымкул, бул токоңду ким дейсиң? Уяты болот жаштындан, уялып менен качтыңдан. Уялгандан пайда жок, узатпай ордун баскында. Урматтуу током сөзү деп, бурулуп элге чачкын. Ырчы болсоң, ылдам бол, балам, кашаңдан чыкпайт эчтеме. Камчы берип теминген кайран атаң жаш кезде карагер элем, элдирген суурулуп чыккан байгеден суулугун чайнап кемирген. Канча бир күн айтсам да, калкта жабаста кебимден, каларсың таппай атаңды, кайрылып кетсем элиңден. Капкандуу ажал бир жүрөт, балам, катуу бир корком өлүмдөн. Бир кезектен Алымкул карегер тандап миндикпи, Карыпжан тышта турганда камактын жөнүн билдикпи? Калкы каркырадай кайран баш, кары калың элден дой сүрдүктү. Күн түн талбай сайраган күкүгүң элем, элимдин күлпөтүн көрбөй картайдым. Гүлдөгөн жаштыктан өмүрдүн эскирип картаң болсом да, экинчиң элге көрүндүм. Каргадай топчум кайгысы кайратын алды дой көңүлдүн. Каптасын селге кармалып камакта жүргөн кезимде, кара тоодой бер көрүп каралдым жүргөн эсимде. Кармалып тур топчубайдың ошо каардуу ажал кесирген. Колтук жагың томтоет, балам, комузуң болсоң, алып көр. Кулагын бурап тегиздеп, кол ойнотуп чалып көр. Кайгырган жүрөк кубансын, кой жоргоңду дой салып көр. Айлың талас болсо да, бир балам деп той жүрөйүн. Топудай болгон Алымкул сени топчубайдай көрөйүн. Токтогул атаң токтодубу, балам, сага да кезек берейин деп барып, токомурун бүттү дейт. Ошондо током маңдайына малдашырып отура калып: «Комузум деп күүгө келтирип алып, эки көзүмдү чылк жумуп алып туруп, анан Токтогул мында эмес, кайдасың деп ырдап турган кезим», — дейт. Элимде жүргөн кезимде эстедим эле өзүңдү, эңсеп жүргөн мен элем, эшитип ширин сөзүңдү, ээрчитип жүрүп жөнгө сал эсе эле көзүмдү. Айылда жүргөн кезимде арзыдым эле өзүңдү, айттырып уксам дечи элем аселден ширин сөзүңдү. Атекемден кем көрбөйм, токоң, азыр бир көрдүм өзүңдү. Ак чынарга булбулдай конгон током эсенби? Алты сан кыргыз эрмеги болгон током эсенби? Алдына даңкан салбаган жоргом током эсенби? Көк баректүү токойго конгон током эсенби? Кыргыз элдин күкүгү болгон током эсенби? Күнүгө чыгып байгалгана ал ошо жоргом бир током эсенби? Комуз алсаң колуңа, күү сонуну сендекен, коңгуроодой шаңкылдап үн сонуну сендекен, чарчабаган талбаган тил сонуну сендекен, сайраган тоту бир булбул Таласка кайдан келди экен? Каркыралуу келинче качып жүргөн бембекен? Атагы кеткен алыскаң айтылуу Талас жерибиз, арзып элим эңсеген акын токо, келиңиз, келиңиз, токо, келиңиз, керметөө Талас жерибиз. Келин келсе, кыз кыркын келсеңиз, тосот элибиз. Топудай болгон Алымкула токо, топчубайдай көрүңүз. Эби жок жерден Сибирге айдап кеттү дечи эле, эки колун артына байлап кеттү дечи эле, эсендешип кыргызга сайрап кеттү дечи эле, ээрин алган жоргодой жайдак кеттү дечи эле, каптасын селге кармалып айдап кеттү дечи эле, кара көзү чолпондой жайнап кеттү дечи эле, кайыр кош айтып кыргызга сайрап кеттү дечи эле, каңтарып койгон жоргодой кайран киши жайдак бир кетти дечи эле. Элибиз акпай бабырдан эңсепсизди сагынам, такалаган жоргодой током далай топко чабылган, кыйын киши турбайбы кыргыз элге табылган. Элиңе кайра кеткенче мен ээрчип калбайм жаныңдан, келинче качып жүргөнүм келтирбеген жашчылык, жашчылыктын торунаңа койдум бекем бастырып, же болбосо мен сизди токо жүргөнүм жок нас кылып. Аман эсен келипсиң айдалып барган Сибирден, арытыпсың бутуңду ак кежим нокто жүгөндөн. Акыры тузуң бар экен, а токоң, ак калпага кыргыз бул элден. Кайрылып талга кономбу, калк ырчысы боломбу, кашаң аттай кылчактап же калкымдан чыкпай соломбу? Каргадай болгон бул балаң. Канткенде жүрүп оңолду. Айтып кет, токо, сонундуң акындык нуска жолуңду. Аста болсо, көптөйгөр, айтканым тамам болунду. Мен деле го сиздин балаңыз, ал ошо берип кой, токо, колуңду деп барып, токомдун ошондо колун алдым деп эскерет бул киши.